Биздин эжекелерге ушундай курткалар, могу кийимдин баары бекер, бизден сиздерге белек, келип алып кетсеңиздер болот. Биз агаларыбызды жана байкелерибизди да унуткан жокпуз. Байкелерибизге мындай болгон холодок жана шортиктерибиз бар, рубашкалар бар. Кааласаңыздар, келип бекерге алып кетиңиздер. Ассалому алейкум, урматтуу биздин Кыргызбай YouTube каналынын катталуучулары, урматтуу мекендештер, амансыздарбы? Эже карындаштарга, ага инилерге ушул видеону максималдуу түрдө бөлүшө кетиңиздер. Неге дегенде, «Одежда обувь» дүкөнүнү бир жылдан бери тарта элек экенбиз. Өзүбүздүн кыргыздардын дүкөнү болуп көрбөгөндөй бекер кийимдерди берет сиздерге. Мындай айтканда, бир 200 адамга жете турган кийимдер бар. Колдоо иретинде бир 10 адамга таратасыздар дагы, келип көргөзүп, кийим алганча алып кете бересиздер. Бул эме, бул рядтар эркектердики, наркы жагы аялдардыкы. Примерочныйлар бар, бул жерде өзгөчө көп нерсе бар: матрасы бар, постельный бельелор бар, туугандар. Анан күтүп отурганга, бирөө жарым күткөнчө, мына жерде отурсаңыздар болот, дивандары бар, бут кийимдери бар, мына сланцтар бар, мындай айтканда, тапочкалар бар, эркектердин тапочкалары турат могу жерде, носкилер бар, туфлинин түрлөрү бар. Эми мына жазга ылайыкташтырылган туфлинин баардык түрлөрү бар, күзгүгө ылайыкташтырылган мындай жабык, мындай бут кийимдер бар, туугандар. Мына ушундай бут кийимдин баары бар. Иштөө убактысы 10дон 10го чейин. Анда эмесе мен карындаштарыма сөздү берейин. Саламатсыздарбы, Москва шаарындагы айымдар жана мырзалар! Биздин магазин иштеп атат. Силер үчүн мынакей бизде духилер люксовый, бизге келип алып кетсеңер болот. Мужской, женский, бүт люксовый духилер. Анан Жана да бул жакта зарядниктер бар, жана да машина айдаган байкелерибизге да бар керектүү буюмдары. Жана да бул жакта машинкалар бар, сакал алуучу байкелерибизге колонка, башкалар да бар, келип көрсөңөр болот. Бул жакта дагы байкелерибизге, агаларыбызга баардыгына мындай болгон барсеткалар бар, 900дөн 2000ге чейин бар, чемодандар бар, кааласаңыздар, келип көрүңүздөр. Жана да зонтиктер тапсаңыздар болот, чоң чоң клеточный сумкалар да бар, келип көрсөңүздөр болот. Бул жакта эсе бут кийимдерибиз. Анан бул жактагылар акция болуп жатат, 1000 рубльден. 1000 рубльден, байке, эжелер. Анан да бул жакта көрсөтө кетсек, бул жакта кошелекторубуз бар, керектүү документтерибизге любойуна, стрелкалар бар, кремдер бар. Бизде мужской мондай тапочкалар бар азыр, жеңил жеңил кийген азыркы убакытка, азыркы сезонго. Жана мындай кроссовкаларыбыз мужской, көрсөңүздөр болот, бүт баары жакшынакай баада, келип кийип көрүп кетсеңиздер болот. Качествосу өтө зор, келип көрсөңөр болот өз көзүңөр менен. Биздин жаш балдарга мондай люксовый, жакшынакай кроссовкаларыбыз бар. Эң жакшы кетип жаткан бут кийимдерибизден бири. Анан да бул жактагылар да бар, полукотикалар менен кийсеңер, аябай жакшы кетет булар. Акчасы болсо 1100дөн башталат, арзаны да бар, 3800дөрдөн бар, натуральный кожалар менен да бар бут кийимдерибиз. Жана мындай бизде байкелерибизге, молодежныйларга келип, буларды кийип кетсеңиздер болот. Жана да спортивный кийинген көп акелерибиз да бар, үкөлөрүбүз да бар. Эми келип калышкан, мына мындай болгон бут кийимдерди тапса болот. Көбүнчө Найкты жакшы көрүшөт көп элечи. Эми ушундай түрүн тапсаңар болот, размерлери бар, акчасы кымбат деле эмес, 1200 болгону. Бизге жеңил жеңил издеген адамдар көп. Мындай летний кроссовкалар Найктын болгону 1500дөн, бүт размерлери 41ден баштап 46га чейин, бүт размерлери бар, келип кетсеңиздер болот көрүп. Жана сиздерге Босоножкалар да бар, кааласаңыздар, тапочкалар бар, тапочкалардын түрлөрү бар, кааласаңыздар, носкилерибиз да бар, 50 рубльден, келип көрсөңүздөр болот. Мына тапочкалардын түрлөрү бар, размерлери да бар баардыгы. Кожа тапочкаларыбыз да бар, булар такай бизде болот, повтор келип турат. Биздин молодежный балдарга жана байкелерибизге, акаларыбызга мондай полуклассика, классический кийимдер, бүт размерлери бар. Азыркы эмеде мода болуп жатат, бүт баарын, бүт размерлери менен бар, бүт цветтери менен, бүт фасондору менен бар. Футболкасы, шымы, полуклассика бүт. Болгону акчасы 2700дөн, кымбат эмес, башка магазиндерге караганда арзан. Бизге келип көрсөңүздөр болот, качествосу да зор. Андай болсо, футболкалардан көрсөтөлү. Мындай болгон. Холодок кофта, футболкаларыбыздан бар жакасы менен. Кааласаңыздар, жакасы жоктор деле бар, жакасы барлар түрүнө, цвети, размерлери бар. Мкдан 3XL, 4XLге чейин бар, табасыздар. А бул жакта эсе полуклассика шымдарыбыз. Моундай болгон агаларыбыз көп кийишет, өзүбүздүн кыргыз эле акелерибиз. Анан да жаштарыбыз мондойлорду көп кийишет. Мына мындай болгон, качествосу зор. Анда да кепкаларыбыз да бар, кепкаларыбызды да унутпайлы, кепкаларыбызды түрүнөн тапсаңар болот. 350дөн 500гө чейин баардык кепкалар бар. Жана бизде джинсылар, джинсылардын бүт расцветкалары, бүт размерлери, Кархарт, Зара, бүт нерсенин баары бар. Акелерибизге, укаларыбызга, байкелерибиздин баарына чейин бар. Бүт брендден алып келген джинсылар, бүт цветтери бар бизде. Бизде футболкалар, обычный футболка керек десеңиздер, мына 500дөн баштап 1500гө чейин сонун футболкаларыбыз бар, түрүнөн бар. Жумушка да издесеңер болот. Обычный 500дөн эң арзаны бизде. Жакасы бар, жакасы жок футболканын баары бар бизге. Летний бүт футболканын баары бар. Азыркы учурда момундай жаш балдарга аябай мода болуп атат. Ушунун баары люксовый, жакшынакай футболкалар болгону 1500дөн 500гө чейин бизде. Биздин чоң байкелерибизде моундай болгон футболкалар бар. Буну полуклассика менен кийсеңер, нукура өзүбүздүн кыргыз байкелерибиз кийсе болот мынаны. Жакшы качествосу. Мындан да дагы көп цветтери, кара цвети, башка цветтери да бар. Анан да моундай болгон футболкаларыбыз бар, өзүбүздүн кыргыздын футболкалары. Этно футболкалар. Этно футболкалар. Келип кетсеңиздер болот. Полузамоктор бар бизде, полузамоктор. Мындай азыр полуклассика менен көп жаш балдар кийип атышат, агаларыбыз, бүт байкелерибиздин баары ушундай кийип атышат. Мынакей, топчусу менен кааласаңар, замогу менен кааласаңар, топчусу менен, бүт бар бизде ушунун баары. Холодок футболкалар 500дөн, могу футболканын баары. Качестволорун көрсөтөлү сиздерге, аркыл издесеңер болот, цветтери аркыл. Биякта бүт расцветкалары, бүт түрү бар, бүт размеринин баары бар, келип кетсеңиздер болот. Чоң байкелерибиз дагы көбү издеп калышат чоң размерде. Мобулордон чоң размерлери бар, жука, летний вариант бул. Кара цвети, көк цвет, каалаган цветиңерди келип тапсаңар болот мындайдан. Бул жакта рубашкаларды тарта кетели андай болбосо. Эркек балаларга керектүү биздин ич кийимдерибиздин баары бар биякта. Бизде момундай рубашкалар азыр, мындайча айтканда, в тренде болуп атат. Жаш балдарга жана байкелерибизге аябай жука жука рубашкалар, мисалы үчүн мындай рубашкалар аябай тренд болуп атат жайга. Көрсөңүздөр керек, булар болгону арзан бизде деле. Бүт расцветкалары, молочный десеңер молочный, черный десеңер черный, хаки цвет, бүт цветтеринин эмери бар. Мынакей, мындай тойго жана майрамдарга кийсеңиздер болот момундай рубашкаларды. Анан момундай жука жука бизде рубашкалар бар. Өтө байкелерибиз жакшы көрүп кийген рубашкаларыбыздан булар. Мунун түрлөрү бар. Булардын удобный да, главное, что еще жука, азыркыга кийсе болот. Мунун еще футболкалары бар, мындай хаки цветте, молочный цветте, бозураак цветте, кара цветине, бүт расцветкалары менен бар. Бүт размерлери бар бизде азыр. Жана бизде бул жакта да унутпай кетели, бул жакта ас үстү комплект, спортивныйлар. Биздин байкелерибизге момундайлар ушул. Болгону 3000 сомдон. Келип алып кетсеңиздер болот. Турецкий материал, качествосу жакшы. Еще биздин кепкалар, спортивкалар. Биздин байкелерибизге, укаларыбызга мындай жука жука шымдар, холодок, свайсыңарынан кийсиңер точно. Жана мына азыркы учурда бизде байкелерибизге ушундай мода болуп атат да. Холодок шымдар жакшы формага жакшы отурат ушуларчы. Болгону 1990 сомдон, бүт размерлери бар булардын дагы ушул жака чейин. Анан азыркы жаш балдарга мындай спортивный, бизге ушундай көп кийип калды го азыр балдар. Спортивный көп Nike бүт размерлери бар. Булардын расцветкалары белый, карасы менен. Анан мындай жаңы спортивный шымдар чыгып атат. Бизге жаңы эме келди ушулар. Келип алып кетсеңиздер болот. Бизде баардык размерлери бар. Жана бул жакка тарта келсек, бул жакта обычный эми күз башталды, 1-2 айдан кийин уже суук түшө баштайт. Булардан поло кийсеңер болду, размерлери бар. Булар да кымбат эмес болгону, 1500-2000ге чейин. Жана да байкелерибиз ремень издеп калышат, ремендерибиз да бар, жокпу дегендер болот. Түрү бар, просто азайып калыптыр, келет жакында. Бизде азыр ысык болуп аткандыктан, бизде азыр көбүнчө шорт кийдиришет биздин жаш балдарчы. Бизде бүт шортиктер бар, 500дөн 1000ге чейин бүт шортиктердин баары бар. Бүт холодок шорта, бүт этот двойка кылып бизден кийип кетсеңиздер болот. Бүт мынакей мындай байкелерибизге, мынакей мындай шортиктер, жука жука жакшынакай шортиктер. Болгону 450дөн 500гө чейин, андан кымбаты жок, болгону арзан бизде. Биздин кыздарга жана эжелерге момундай классический, полуклассика, бизде да ушундай классика болуп билинет. Мындай лион деген материал менен жаңы мода болуп аткан кыздарга жана айымдарга бизге жаңы келди ушул расцветкалар менен: карасы, анан момундай более нежный цвет, молочный. Бүт размерлери бар кыздарга жана эжелерге. Андай болбосо, буларга да кийим кылгандан кийин обязательно колуна сумка керек. Бизде сумкалардын түрү бар, болгону 1000ден баштап 1500га чейин, андан кымбаты жок, качествосу да жакшы. Азыр момундай шымдар да мода болуп атат, джинсы, клешевый шымдар, аябай качестволору жакшы, бүт размерлери бар кыздарга жана эжелерге. Мына расцветкалары, карасы бар. Жаңы кыздарга мода болуп аткан цвет, момундай этот блестками бар да бизде, бүт размерлери бар баарынын. Анан жана бизде момундай двойкалар, лиондун двойкалары эжешкаларга, анан кыздарга болгону 3990 сомдон. Качестволору аябай жакшы, размерлери бар, шымдары, юбкалары менен дагы бар, шымдары менен дагы бар. Болгону 3990 сомдон, лион материалы. Расцветкалары бар, мисалы үчүн молочный, темный молочныйлардыкын баары бар эми. Дагы да бул жакта рубашкаларыбызга келсек, рубашкаларыбыз да бар. Мондай болгон, ысытпайт, тердетпейт, башка кылбайт, кийсеңиздер болот келип. Аябай качествосу жакшы, акчасы да жакшы, 1600дөн, 1600дөн ылдый да бар рубашкаларыбыз. Түрлөрү бар, цветтери: розовый, күрөң, ак, белый, башкача цветтери, короче. Анан да көрүп кетсеңиздер болот. Бул жака келип көрүп кетсеңиздер болот. Бүт размерлери бар, ичинде өзүнчө футболкалары бар, джинсалар менен прям отурат да ушул рубашкаларчы. Могул сыяктуу кылып, комплект кылып кийсеңиздер болот мына. Более нежный болом десеңер, ушундай рубашкаларды кийиңиздер. Биздин юбкалар, трендовый юбкалар эжелерге жана кыздарга болгону 1500дөн. Мынакей мындай тердетпеген, жуп жука болгон, жеп жеңил болгон юбкалар кыздарга жана эжелерге. Азыркы тренд болуп аткан бизде атластын юбкалар, кыздар көбүнчө кийет, ушул юбкалар да бар бизде. Момундай юбкалар да аябай тренд болуп атат. Джинсовый юбкалар мынакей, болгону 2300 сомдон. Мыналар аябай трендовый юбкалар. Жана да бул жакта бизге оронгон эжелерге, оронбогон эжелерге, баардыгына эле кете берет. Мондай болгон рубашкасы менен, кааласа көйнөктөр деле бар эжелерге ылайык. Размерлерин таап беребиз, кыжаалат болбой эле келе бериңиздер. Акчасы да жакшы. Мындай болуп комплектти кылып кийсеңиздер болот. Биздин жаш кыздарга ушундай образдар бар. Мисалы үчүн, скромно кийинем десеңер, мындай атласный юбка, жакшынакай болгон юбкалар менен кийип алсаңыздар болот. Мисалы үчүн, азыр ысык да, бизде аябай ысык болуп атат, ошондуктан ушул варианттар болот да бизгечи. Юбкалар, көйнөктөр, мисалы үчүн, мынакей жакшынакай юбкалар, рубашкалар 1500дөн бүт баары. Анан биздин футболкаларыбызга келели. Биздин эжелерибизге, мисалы үчүн, мынакей момундай футболкалар, жайкы футболкалар, качестволору жакшынакай, келип кетсеңиздер болот. Биздин жаш кыздарга мынакей 990 сомдон эле, болгон 990 сомдон. Мисалы үчүн, мынакей классика кийген кыздарга, мисалы үчүн, болот жагасы менен. Ар бир расцветкалар бар, кара, кызыл, бүт расцветкалар бар. Жука мынакей джинсылар менен кийгенге, момундай жайкыга, азыркыга прям мындай вариант да, ушуну кийсе болот. Мунун карасы дагы бар, агы дагы бар, көгү дагы бар. Булар джинса менен аябай жакшы отурат. Мына топиктер, биздин кыздарга жакшынакай болгон топиктер. Азыркы вариант болуп атат. Мынакей, юбкалар менен, джинсылар менен, көйнөктөр менен, мындай майкалар, рубашканын ичинен кийип алганга, анан мындай футболкалар. Жана да бул жакта джинсылардын түрлөрүн, башында джинсылар көрсөтүп кетти. Бул жакта джинсылардын түрлөрү бар, келип көрсөңөр болот, размерлери бар баардык. Анан да бул жакта двойкалар бар, жеңил желпи, эжелерибизге кийсе болот, эже сиңдилер мындай айткандачы. Жеңил, ысыбайт, башка кылбайт. Болгон акчасы 1500дөн баардык. Ушунун баары бизде 1500дөн. Жеңил жеңил жана этот окшош кылып кийем десеңер, ушул жактан алсаңар болот, бүт размерлери бар бизде. Бизде анан да айымдарга ич кийим жокпу же башка жокпу дейсиздер, ич кийимдер да бар бизде. Анан дагы биякта женский тапочкалар бар, жеңил жеңил. Азыр айымдар жана эжешкалар менен кыздарга, мисалы үчүн, мынакей, бүт расцветкалары, бүт размерлерге. Үйгө десеңер, ушундай тапочкалар, размерлери бүт бар, бүт жеңил. Болгону 650 сомдон, 650дөн 400, 200гө чейин келип келсең. Анан бул жакта босоножкалар да бар, баардык размерлери бар. Мондай болгон эжелерибизге жакшынакай кылып көйнөктөр менен кийгизсе болот, удобно, бутту оорутпайт. Кааласаңыздар, мондай болгон болтустарды неме алсаңар, тапсаңыздар болот, размерлери баардыгы бар. Болгону 800, 1000 рубльден. Кааласаңыздар, туфлилерди көрсөңүздөр болот, кроссовкалар бар, босоножканын түрүн издесеңиздер болот бул жерден. Биздин азыр кыздарга мындай буттар мода болуп атпайбы, бүт размерлери менен, жеңил жеңил, бүт мындай юбкалар менен. Азыр биздин кыздар аябай кийет ушунучу. Бүт размерлери бар, болгону 1200 сомдон. Мынакей, бүт расцветкалары. Биздин кыздар азыр көбүнчө Найк кийип калышкан, мисалы үчүн, нежный, более нежный цветтери бар. Мисалы үчүн, мынакей, расцветкалары жашыл, кызыл, бүт жеңил жеңил. А биздин эжешкаларга мынакей, мындай ботастар ушунакай, болгону 1500дөн. Булар дагы арзан, арзан баада. Булар да джинсылар менен, юбкалар менен, көйнөктөр менен жакшы кетет да. Мисалы үчүн, мынакей, эжелерибизге мунун баары жана Бул жакта анан да бутум ооруйт, көп бассам дегендерге мындай болгон эмелерибиз бар, кроссовка, жеңил, мындай таманы да жок, мына, бут оорутпайт булар. Болгону 800дөн булар. Биз сиздерге ар дайым кызмат кылабыз. Биз 10дон 10го чейин иштейбиз, күтөбүз сиздерди. Келиңиздер обязательно, биздин эшик сиздерге дайыма ачык, күтөбүз. Бул карындаштарыбыз биринчи жолу видеого түшүргөндүктөн бир аз ката кемчиликтер болсо, кечирип коесуздар. Буюрса, жакшы роликтер тартып беребиз деп айтышты. Нагатинскаянын төртүнчү выходунан чыгып эле, мына, остановкадан Э85 автобустар каттайт, бир эле остановка түшкөндөн кийинки эле дом. Хлебозаводская проезд деген остановкадан түшүп эле, бул жакта карасаңыздар, «Одежда, обувь» деп жазылып турат, көрдүңүздөрбү? Мына ушул жерден түшө бересиздер бул жака. Парковкалар ушул домдун арты жагы кенен, кое бересиздер. Лайк басып, группалар менен бөлүшө кетиңиздер. Ар дайым биримдикте, ынтымактыкта бири бирибизге поддержка кылып жүрө берелик. Ассалому алейкум. Анан дагы, мекендештер, кимдир бирөөлөрдө кирди чыкты маселелери болуп, ишеничтүү адамдарды таппай жаткан болсоңуздар, мен ушул жерге Сүйүн агамдын номерлерин коюп койгонмун. До конца айдайт, келгенден кийин 3 айга коюп берет, чыкпай туруп черныйдан, базадан текшерип берет. Ушуга окшогон жети орундуу Альфард, Сианалар менен чыгып келесиздер. Сүйүн кирди чыкты, ушул жерге коюп койдум.